Бүгүн агроинженерия багытындагы профиль электр кыймылдаткычтары жана электр орнотмолору профили менен биз бул жерге 20 студент алып келдим. Биз бүгүнкү сабагыбыздын аталышы гидроэнергетикалык орнотмолор деп аталат. Кулагы менен уккандан көрө ошону өз көзү менен көргөндө көбүрөөк кабыл алышат азыркы студенттер. Экскурсия, гостевая лекция деп коет, ошол сабакты өтүп жатабыз. Ушул студенттер келет көп окуу жайдан. Оборудованиябызды, гидроагрегаттарды, напорный бассейн, ушу главный щит управления, релейный защитасын көрүп кетишет. Экскурсия кылып, көргөзүп, обучать этип, үйрөтүп көргөзөбүз. Чакан ГЭС жөнүндө презентациялардан, сабактардан өтүп жүргөнбүз, бирок практика жүзүндө бөлөк болот жана ошондой эле сабак учурунда өзүнчө да. Детальдардын ар бирин көрдүк, кандай иштейт, кандай кыймылдайт. Биз муну буга чейин сүрөт жүзүндө эле көргөнбүз, мындай айтканда көрө эле керек практика жүзүндө. Биринчи экскурсия болду, бизге абдан жакты.